жашоонун жакшы күндөрүндө биз менен бирге болгон жалпы көрөрмандарыбызга кутмандуу күнүңүздөр менен деп жылуу студиядан салам айткан эфирде Шарлотта Эшматова чактыш программасы эшигин чоң кылып ачып койгон убактысы. Кош келиңиздер деп жылуу мамилебиз менен сиздерди тосуп алууга ар качанда даттаярбыз. Андыктан бүгүнкү күнүңүздү дагы биз менен биргеликте улантыңыз, түштөнү толтурган жалпы көрөрмандар дейин десем, бүгүн орозонун эң алгачкы күнүндө экенбиз. Урматтуу көрөрмандар, дал ушул ыйык Рамазан айыбыз куттуу болсун, кармаган орозобуз дагы кабыл болсун деп биз атайын керемет бир теманын алкагында конок чакырып отурабыз студиябызга. Рамазан айы береке жааган, кут төгүлгөн ай. Дал ушул теманын алкагында бүгүнкү эфирибизде жакшы кылып өткөргөнгө аракет кылабыз. Атайын дал ушул программанын алкагында Казыяттын Баткен облусу боюнча аялдар менен иштөө адиси Улкан Дүйшеева эжекебиз келип отурат. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кош келдиңиз. Көрүп турганыбызга аябай кубанычтабыз. Дегизи эле сиздерде учурда аябай кызуу иш жүрүп жатса керек, болушунча элдерге өзүңүздөрдүн таалим тарбияңыздарды берип атсаңыздар керек. Орозо айында дагы кандай иш чаралар болуп атат учурда, ошол жөнүндө сөзүбүздүн алгачкы мүнөттөрүндө баштап алалы. Биздин иш чараларыбыз дагы жогорку масштабда өтүп келатат. Буга чейин өткөрүлгөн болсо, азыр баягы күн чыккан, ар бир жаңы таң атып күн чыккан сайын бир жаңы жашоо берилген сыяктуу, адамдардын дагы үмүтү ошончолук жанданып, жаңы бир билимдерге издегени, жаңы нерсени үйрөнүп, ошол бир жакшы мамилелердин түзүлгөнү бизди кубантат да. Анткени мындай иш чараларга келгенден кийин сөзсүз түрдө алар өздөрүнө жаңы жашоо образын түзүп атышат. Бири кошуналар менен болгон мамиле, мисалы үчүн үй бүлөдө үй бүлөсү менен болгон мамиле, балдарын тарбиялоодо деги эле ошо бактылуулуктун жолу эмнеде, бул жашоого жаралгандагы максат эмнеде, ушундай суроолордун алкагында алар көп билимдерди алышып, анан сөзсүз түрдө иш чарадан соң бизге жакшы билдирүүлөрүн калтырышат да, ыраазычылыктарын айтышат. Анткени ошол алган таасирден улам болуш керек деп ойлойм. Эгерде сиздин сөзүңүз ал жерге супсак эле суу куюлганда, мисалы тойбой калган дарак сыяктуу жетишсиз болуп калса, анда андай сөздөр келбейт. Демек аларга жагып атат, талап кылып атышат деп ойлойм да. Анан эң алысы болгондо дагы кайсы бир кычык мычык айылдардан бери бул жака келишет экен. Өзүм бул жерден көрүп ошол нерсени байкадым да. Анан деги эле мисалы бир сабагыңыздарга барып катышкандан кийин толук түрдүү адам тойбой калат экен да, дагы болсо экен деп эңсейт экен да. Ушинтип баягы суроо менен кайрылып атайын чакыртып өздөрү ай келсин бирөөлөр, же болбосо акчасын деле төлөп беребиз дегендер да болсо керек, спонсор өнөктөш болобуз деп иштешем дегендер. Себеби мындай каалап жан дүйнөң ошол нерсени каалап калат экен да. Ооба, анткени биз ошол бул жака спикерлерди тандаганда дагы алардын канчалык деңгээлде сөз өтүмдүү, калктын калың катмарына сиңген инсандарды тандаганга аракет кылабыз. Себеби дегенде келген адамдардын аудиториясы ошол баардыгы канааттанып, анын билимине муюп, мындай туңуп, угумдуу жугумдуу маалыматтарды алып кетиш үчүн көпчүлүк учурда суроолор дагы болот. Ушул устазаны чакырып бериңиздер, же болбосо ушул мугалимди чакырып бериңиздер, же ушул аалымды деген сыяктуу дагы сунуштар болуп калат. Анан демөөрчүлүк жагынан айта турган болсок, ким айткандай биздин демөөрчүбүз бул Аллах Таала. Ушундай жолго багыт берип, ушул ойду, пикирди жүрөгүбүзгө, акылыбызга салып койгондугу үчүн. Анан албетте өзүбүздүн арабызда дагы жакын инсандар жок эмес, колдоо көрсөткөн, көмөктөшкөн дегендей мындай ак жүрөк инсандарга учурдан пайдаланып ыраазычылык билдирип кетебиз. Жакшы экен. Анан деги эле экөөбүз эми сөз баштаганда орозо айы, ыйык Рамазан айы деп калдык да, дал ушул ыйык Рамазан айы башталды эми? Көбүрөөк мен сыяктуу түшүнбөгөн жаштар деле көп да, ошонун максатында деле чакырып атам десем жаңылышпайм. Анан деги эле биринчи эмнеге көңүл буруш керек, эмнелерди жасоо керек деги эле ошол жөнүндө. Негизи Рамазан бул Аллахтын рахматы, мээрими жааган ай. Чындыгында Рамазан айы бул 12 айдын султаны деп, эң бир ар бир айлардын эң жогоркусу султаны деп айтылып калганынын себеби дагы бул айда Куран түшүрүлгөн ай. Баардык мусулмандарга Куран менен жашагыла деп жашоо мыйзамы берилген китеп Аллах Таала тарабынан түшүрүлгөндүктөн ошондой бир улуу айлардын бири болуп калды да. Мисалы аптанын эң улуусу жума күн болсо, айлардын эң улуусу бул Куран түшкөн үчүн Рамазан айы. Ал эми эң бир ибадаттардын күчтүүсү, өмүр бою сизге жугумдуусу бул ажылык деп коет да. Анткени өмүрүндө бир жолу болсо дагы ажылык сапарга барып адам баягы мончого түшүп тазарган сыяктуу жеңилдеп, күнөөлөрдөн арылып келе турган мезгил деп айтылат. Анан Рамазан айында бул бизде мисалы үчүн көп учурда жеп ичүүдөн тыюу гана орозо деп түшүнөбүз да. Жок, бул жерде биз жалпы дене мүчөбүз менен орозо кармашыбыз керек да. Мисалы жумушка барып алып туруп, же болбосо мектепте, окуу жайыбызда, иштеген жерибизде, мүмкүн базарда, кайсыл жерде болбосун,
Eğer tiliniz menen uşak kıybat söylüp, je jalgan nerselerdi söylüp, da kereksiz nerseler menen olak bolup, je bolsom közüz menen jaman kinolordu körüp, oşondoy bir nerseler menen dağ dile alektenip atkan bolsok, anda bizdin teskerisinçe ertedin keçke tutkan orozobuz, bul joman açkalık. Aşkazandın açkalığı bul sizdin tutkan orozoңuz болуп эсептелбейт да. Биз орозону бардык дене мүчөбүз менен Кудай Таалам ыраазы боло тургандай деңгээлде Аллах Таала тыйган нерселерден тыйылып, эмнелерди аткар деген болсо, ошол нерселерди аткаруу менен толук түрдө орозобузду кармай алабыз. Көздүн орозосу, тилдин орозосу. Мисалы, кээ бир адамдар эми Кудай сактасын, отурганда чочуганда дагы сөгүнүп чочут го, а жанында отуруп уялып кетесиң да. Жок, тилдин орозосу бул жаман нерселерди сүйлөгөндөн адам өзү этиятташ керек. Мисалы, жок эле бекерчиликтен дагы бирин-бири кыйбаттап, ошол болду эми орозо токтотуңуз ошол нерселерди. Орозо бул өзгөрүлүү айы да. Тилибизде ошондой жаман керексиз нерселерди сүйлөп, эми эртеден кечке Аллахтан ушундай бир жакшы үмүт менен орозо кармайбыз дейбиз дагы, бирок тилибиз менен тыйбагандан кийин анын пайдасы жок болуп калган сыяктуу эле. Биз эмне тилибизди дагы жакшы нерселер менен, Аллахты улуктаган зикирлер менен, дуа тилектер менен, мүмкүн болушунча ошол жакшы амалдарды аткаруу менен алектенишибиз керек да. Ошол бутубуз менен жакшы нерселерге басып барган, мисалы, мен айтам да көбүнчөсү Рамазан айында бири-бириңерге белек бергиле, сүйүүңөр артсын. Пайгамбардын хадиси бар. Белек бергиле дегенде эле материалдык белек эмес, бул албетте бир жакшы сөз, мисалы үчүн үйдө эрте менен туруп, ата-энеңизге өзүңүздүн пикириңизди билдирип, жакшы көрөрүңүздү айтып, бетинен сүйүп коюп, жумушка кетип атып, мага бир дуа берип коюңуз деп туруп кеткениңиз деле бир жакшы нерсе. Ата-энеңиз сиз жөнүндө ошо кечке чейин мындай жакшы пикирде болот, жакшы ниетте болот, сизге ыраазы болот дегендей да, анан биз сөз түрдө бир сонун тамакты жасап берип туруп деле бүгүн мен сиздерге бүгүн ооз ачарыңыздарга самса жасап койдум келиңиздер деп деле батасын алсак болот да. Кошуналарга мисалы үчүн мурда билесиз бири бири менен меймандостук ушундай аласа бересе өтө жакын болгон жакшы болгон. Ошол сыңары алар менен ошол бир чөмүч сууну көбүрөөк койсоңуз тамагыңыз дагы ашыкча болот. Бир чыныл тамак менен мамилеңиз чыңдалып атат да, ынтымагыңыз бекемделип атат дегендей. Ошондуктан бул майрамда биз эмнени байкайбыз? Ач кадырын ток билбейт дейт. Ток адам эч качан ач кадырын билбейт. А биз орозодо ушундай дүйүм тамактар турса дагы жараткандын ыраазычылыгы үчүн эртеден кечке ачкан болсок дагы чыдайбыз. Бир жерге дасторкондо жайнатып койду, сиз барып орозо болсоңуз дагы нафсиңиз каалап турат. Бул жерде алмурут турган болсо алмурут жегиңиз келип, жүзүм жегиңиз келип жей берсеңиз дагы болот. Бирок сиз эмне? Сиздин максатыңыз жараткандын ыраазылыгын кармап, сизге буйруган орозону орозолуу экендигиңизди туйганыңыз үчүн гана жебей турасыз да. Бул жерде сиз өзүңүздүн нафсиңиз менен күрөшүп жеңгендигиңиз үчүн. А эгер сизге эч ким эч нерсе дебейт, кааласаңыз жей берсеңиз дагы болот. Бирок сиз бул жерде негизги максатыңыз Аллахтын ыраазычылыгы болуп атат. Ошол сыңары биз өзүбүздү жеп ичүүдөн тыйылуу менен бирге жакшы адаттарды, күндөмдөрдү өзүбүзгө жашообузга киргизүү экен да. Жөн гана мындай бир кандай десем эптеп септеп орозо эмес, чыныгы Аллах сүйгөн жүрөктөн туткан орозодой болсун деп айткым келип турат. Дуаларды намаз окуп ошентип болушунча Кудайдан сурансак баягы ниеттер дагы орундалат, кыялдар дагы ишке ашат деп коет го. Анын сыңарында ушулай да ошол жагынан дагы туптура. Азыр мен бир нерсени айткым келип турат, азыркы сөзүм аягына да чыгып кетти. Мисалы белек бергиле дегенде биз эң бир жакшы амалдардын бири жөн гана бул жылмаюу да. Жылмаюу бул бекер. Эфир бүткөнчө жылмая бербейм анда сизге болобу? Жылмай бир эки антырам жылмай. Баарыбыз ушинтип туралычы. Жок, мисалы сиз жолдо бараттыңыз, жолдо тыгын учурунда сиздин бутуңузду бирөө тепсеп алса, көзүңө карачы деп айкырып карагандан көрө кечирип койсо эч нерсе эмес деп жылмайып койгон, бул дагы адамдын баягы ачуусун таратат да. Башка учурда болсун, кандай учурда болбосун, тааныбаган адамга деле жылмайып саламатсызбы деп койсоңуз, бул мен какым тааныйт экен деп эфирге чыгып жүргөн кыз деп деле жүрөгүндө бир жакшы сезим пайда болушу мүмкүн. Ошол сыңары саламдашууда бул жылмаюуда өтө жакшы нерселер бар. Жакшылык кылуунун чеги жок. Бул эң төмөнкүсү жолдо жаткан бир нерсени жолго чекек алып коюу. Бир таш турсун, бир тикен турсун, башка турсун, жолдон өткөн адамдарга ыза бере турган нерсе. Бул да болсо сизге байкалбаган, майны берилбеген кичинекей эле иш, бирок бул жакшы амалдардын бири деп айткым келет да. Анан Рамазан айында албетте бул Куран түшүрүлгөн ай дедик, Куранга өтө басым жасаш керек. Мисалы көпчүлүгү Куран десе көзөткөн адамдарга гана окулат деп айтышат да. Жок, Куран бул биз үчүн, бизге эмне адал, эмне арам, эмне туура, эмне туура эмес, ошону багыттаган китеп. Аны окуганга аракет кылышыбыз керек. Башка учурда Курандын ар бир тамгасына 10 сооп болсо, дал ушул Рамазан айында 70 сооптон сооп берилет деп айтылат да. Мунун сооптун дагы даражасы, көпчүлүгү дал ушул айда урматталган. Анан ибадат, дуалар сөзсүз түрдө өзүнүн нугунда, өзүнүн убагында болуш керек. Мисалы анан кызматта жүрдүм эле, анан коноктор келип калып, намазым каза болуп калып, анан кечинде окуп койдум эмес, намаздар өз убагында болуш керек. Анткени сиз ошол намазда тургузуп атканда жараткандын алдында өзүңүздүн чыгып жолугуша тургандай, сизге өмүрдү дагы, өлүмдү дагы Аллах Таала бергендиги үчүн Аллахтан келип, Аллахка кайта турган амалыңызды унутпашыңыз керек да. Анткени бул дүйнө өзү убактылуу.
Sonun, men siz жогоруда айткан сөзүңүзгө ул канайым, сиз мыктысыз, кыйынсыз, сонунсуз деп негедир сонун сөздөрдү айткым келип атат. Караңыздарчы, дал ушул нерсени урматтуу көрөрмандар. Сиздер дагы кылып көрүңүздөр. Жаныңызда жакындарыңыз менен көрүп аткан болсоңуз, андан анын жан дүйнөсүн тазартуу, өзүңүздүн жан дүйнөңүзгө жылуулук алып кирүү үчүн болгону жакшы бир таттуу тилиңизден сөздөрдү арнап койсоңуз, менимче сизге дагы ага деле орозонун күнүндө солуптар жазылат деп коелчи. Албетте, жакшы. Жакшылыктын үрөнүн себеби жакындарыбызга жакшы сөздөрүбүздү айталы. Анан мен кыйынмын, мен мыктымын деп айткандан алысмын, анткени эман биз мыктыбыз. Оо, эми барбыз, эми жакшы сөз туура кабыл ала бересиңизчи бул. Бирок бардык мактоо бир гана жараткага ылайык, анткени бизге өң түс берди, акыл эс берди, ден соолук берип, ушул мүмкүнчүлүктөрдү түзүп бергендиги үчүн. Эгерде тил берип бизге акыл эс бербегенде биз сүйлөй алмак эмеспиз, бул жерде отура алмак эмеспиз де. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдан сурашат да. Мурдагы бизден бизге чейинки мурдагы жашаган доордогулар менен азыркы биздин ошол биз жашаган доордогу мусулмандардын туткан орозосунун айырмасы эмнеде дегенде, жөөттөр менен мусулмандардын туткан айырмасы, жөөттөр эрте менен эрте сухурга, эрте мененки тамактанганга тамактанбай тутушту экен. А демек биз саарлыкта береке бар дейбиз, саар менен сөз түрдө будильникти коюп, ойгонуп, саарлык жеп, жакшынакай кылып дуасын айтып, ниети кылып тутканыбыз жакшыраак болот. Анан пайгамбарыбыздын дагы бир хадиси бар. Орозолуу адам үчүн эң бактылуу, эң жакшы эки кубанычтуу учур бар дейт. Бирөөсү ооз ачып жаткан маалы, экинчиси кыямат бейиште Аллахка жолуккан маалы дейт да. Демек биринчиси мисалы бул кандайча да эртеден бери ачкаман суусадым деп суу ичкенибизге, тамактанганыбызга кубанабызбы дегенде, бир күн болсо дагы жараткандын буйруган буйругун аткарып орозо кармадым деп кубангыла дейт да. Анан дасторкондогу баарын жейм эмес. Ооба. Анан экинчиси албетте Аллахтын жамалын көрүп кыяматта бейиште ага жолуккан учур. Ар бир эле адам жолуга бербейт. Бул да болсо ошол бейиште бир гана ушул орозо кармагандар үчүн Ар-Райян деген эшик бар экен. Ошол эшиктен кирген адамдарга Аллах өзүнүн жамалын көрсөтөт деп айтышат. Демек ошондой бир бактылуулукту, ошондой бир сонун мезгилди жараткан ар бирибизге насип эткен деп айтып кетебиз. Ооба, ооба. Чындыгында орозо айы негизинен эле аябай ыйык ай деп ошол айда болушунча элдер дагы тазарып ушинтип калышат го. Негизи эле дагы мен учурда заман талабына ылайык биздей болгон жаштар ошол эле баягындай каш кирпик ошо көздөрүнө айта турган болсопчу, тырмагына ошол нерселери менен орозо кармаса болобу? Бул көрөрмандар тарабынан дагы келген суроо экен да. Анан ушул мен дагы өзүм бергим келип атат. Негизи эле ошол жактан эмнелерге көбүрөөк көңүл буруш керек. Жакшы, негизинен ислам дини бул тазалыктын дини деп коет да. Тазалык дегенде биз гусул, дааратты айтабыз. Биздин дааратыбыз, гусулубуз болсо биз куран кармай алабыз, намаз окуй алабыз, орозо кармай алабыз да. Анан дааратыбыз жок эле элестетип көрүңүз эми. Биз даарат алган менен биздин тырмактарыбыз өскөн, лак коюлган болсо, ал суу жеткен эмес болсо, анда ал туткан орозобуз кандай болуп калды, күмөндөө да. Ошол эртеден кечке ачка кармап, ачка болуп анан бирок болбогон эле ошол жасалмалуулук аркылуу биз ибадатыбызды солгон же мындай күмөндүү болуп калганынан көрө ошону толугураак эле аткарып койсок, ошол эртеден кечке кеткен убактыбыз текке кетпейт деп айткым келип турат да. Ошондуктан келиңиздер, ушу рамазан айында 30 эле күн, жок дегенде 30 эле күн кирпикти уулап, чачтарды хынага боесок болот, бирок атайын баягы химикалык заттарга боелган болсо эчтеке болбойт буга чейин. Эми боелуп калган болсо Кудайым өзү кечирсин, албетте буга чейин билбестен болгон болсо. А бирок атайын ошону билип туруп деле тырмактарыбызды өстүрүп, бул лактарыбызды коюп алганыбыз бул бир караганда медицинага дагы туура келбей калат экен. Анткени анын түбүндө канчалаган микробтор болот дейт. Андан сиз камыр жууруп атасыз, тамак жасап атасыз, анан орозо кармап атасыз дегендей. Ошон үчүн бул жагынан алганда биз тазалыкка гана басым жасайбыз. Караңыздарчы, урматтуу көрөрмандар, сиздерден келген суроого ушундай жоопторду ала алдык. Чактыш программасы 12:20 бүгүн урматтуу көрөрмандар ыйык рамазан айынын эң алгачкы күнүндөбүз. Рамазан айы береке жыйган, кут төгүлгөн ай деп аталган теманын алкагында атайын келген Казыяттын Баткен облусу боюнча аялдар менен иштөө адиси Улкан Дүйшөева эжекебиз келип өзүнүн кеңешин болушунча айтып аткан учурда. Биздин экран астында жазылган номерлерибиз дагы бар. Сизди кызыктырган суроолор болсо дагы ушул жогоруда берилип аткан суроолордой өзүнчө бир суроолоруңуз келип калган болсо анда кенен кесир бере берсеңиз, өз дарегине жеткирип сиздерге жооп алып бергенге ар качан да даярбыз. Анан рахмат. Жогоруда сиз айтып калдыңыз да, эми буга чейин болуп жүргөнбү, мындан кийин боло билбейм, айылдарга дагы аралап барып атайын айылдарда деле ушундай баягы командаңыздар менен барып кеңешиңиздерди айтып
жүрөсүздөр бе? Сүрдө бизде азыр облустук казыяттын атынан сүйлөп аткан болсок, бизде шаардык райондук атын хадибияттын аялдар бөлүмүнүн жетекчилери дагы бар. Алар менен тыгыз иштешебиз. Мисалы, райондук райондор боюнча шаардык устазалар атайын шаардагы бардык билим берген устазалар менен ошол айымдар менен тыгыз иштешишет. Анан алар өздөрүнүн дагы план программаларын беришет бизге. Бул айда мындай-мындай иш-чараларыбыз бар, келип катышып бергиле, же болбосо өткөрүп атабыз деп кабардар кылып турушат да. Анан сөз түрдүү мындай иш-чаралар, майрамдык мисалы кечелер болуп турат. Алардын дагы өз ара өз ичинде белек беришет, кайсыл программаны аткарбасын, жолго алайык, биз бардыгын колдоп бергенге даярбыз. Анткени билим бул чектелбеш керек, анын башталышы бар, аягы жок дейт. Кайсыл жерде болбосун, сиз айткандай бир айылдын четинде болсун, облустан алыста болсун, бирок кантсе дагы биздин Баткен облусуна карайбы, ал жерде дагы болуш керек, биз колдоо көрсөтөбүз. Болгонуна кайра кубанычтабыз. Анан сиз жашооңуздарда кездештирдиңиздерби? Ушундай баягы сиздер деген эми жан дүйнөңүздөр толгон, ушул ыйык мындай дин боюнча жакшы билесиздер да, ошончолук бир адамдын жашоосун өзгөрткөн учурлар катталдыбы эле? Ии, рахмат деп ошол бир адамдын жан дүйнөсү толук түрдө өзгөрүп, такыр эле заманбап стилде жүргөн, такыр эле динден кабары жок айымбы же айымдарды ошол толук түрдө өзгөртүп туруп башка жерге кошуп коялы мүмкүнчүлүгү эмне болдуңуздар? Кездешүүлөр болот албетте. Бул адамдын өзүн өзү таанып билүүсүнөн улам болот да. Биз эми өзгөртүп коюучу, биз баягы бардык нерсени бүгүн күндү чыгарып эртең жамгырды жаадырып кое турган кубулуштарды өзгөртө тургандай бир затка эмеспиз. Анын бардыгы жараткандын колунда. Анткени абалдарды жакшы тарапка өзгөртүүчү дейт. А бирок биз себепкер инсан катары мындай бир жылуу жумшак түшүндүрүп айтуу менен бул нерсени мен өзүмдөн улам айтсам болот. Эгер адам кааласа такырдан гүл чыгарат дейт да. Эгер адам өзгөрөм десе, аң сезим менен өзүмдөн ойго келип өзгөрсө болот. Биз деле бир учурда сиздерге окшоп жолуксуз жүргөн учурлар болгон да, мисалы үчүн. Мындай эмне пайдалуу, эмне пайдасыз эмес учурларда көп эле жолдоштор менен, кыздар менен шеренелерде мисалы үчүн жүргөн учурлар болгон. Бирок азыр турмуштун ар кайсы ары бери калчыгандан улам башың бышып жетилип дейт го. Чынында сен кайсыл жолду баратасың жана эмне менен аяктайт деген суроо эле бул адамдын акыл эсинин бир оодара турган суроо да. Биздин мисалы үчүн заманбап жолдо жүргөн көп шүгүр адамдарыбыз динге кирип жакында эле ошол 40 жылдын ашык медицина тармагында эмгектенген бир эжекебиз жолукка кирди. Бул да болсо ошол өзүнүн акыретине болгон кам көрүүсү деп айткым келет. Бул эми биз эч кимди динде мажбурлоо жок дейт. Ар бир адамдын өзүнүн тандоосу, өзүнүн каалоосу. Биз болгону түшүндүрөбүз, алар өздөрү кааласа ошол туура чечимди өздөрү чыгарышат. Жакшы, демек болгону сиздер себепкер болуп жакшы кеңешиңизди айтууда тажабайсыздар. Анткени баягы турмушунан көп кыйналып калган эжелер, жаштар жок эмес, аларга сабыр дегенде, бул сабыр деген эмне? Сабыр кылуу менен бир гана ошол кыйынчылык, капалык келип, карызга малынып калып, анан ошол учурда эле сабыр кылыш керекпи деген суроолор болуп калат да. Анан сабырдын түрлөрү боюнча түшүндүрүп беребиз. Сабыр бул ошо башыңызга келген кайгыда, атаңызды жоготкондо, энеңизди жоготкондо, кечегинде үйүңүз күйүп кеткенде, кырсык балеге туш болгондо, бул мына ушундай кырсык балелердин баардыгына сабыр кылуу. Андан тышкары бул билим алууга дагы сабыр керек да. Мисалы баштап коюп таштап койгондор толтура. Анын аягына чыгып мындай изденип, анткени билим бул казына деп коет го, издеген сайын анын түбүнөн мындай бир таттуулукту таба бересиң да. Ошол сыңары аягына чыккандар аз эмес, жок эмес. Демек ошондой бир илим изденген адамдарга дагы сабыр керек деп айтабыз. Анан ибадатта дагы сөзсүз түрдө сабыр керек. Мисалы бир адам намазды баштадым дейт, бирок кайра эле таштап коюшу мүмкүн. Кээде ыйманы толукталып көтөрүлүп кеткенде ушундай ыйлап намаз окуп калышы мүмкүн. Бир эле карасаңыз ии жумуштар менен алысып таштап коюшу мүмкүн. Мындай олку солку да дайым эмес, а ибадаттын эң жакшысы бул дайым уланып турганы дейт. Ошондуктан биз бирде өтө күчөтө бербестен, өтө ылдыйга түшүп кетпестен дайыма эмне ортолукту карманганыбыз жакшы. Өтө фанат болуп ашып кирип кеткенибиз дагы эмес, өтө эле артта калып караңгы болуп эч нерсени билбей эле катаал намаз окуган да эмес. Изденип, кайсыл туура, кайсыл жерде бизге парз, кайсыл жерде сүннөт, важип эмне, ошолордун баарын ажыратып окуганыбыз өзгө жакшы. Мисалы бир адам 50-60 жашка чыкты, бирок намазында катаал болсо, ал изденген эмес. Муундагы чоң энесинин үйрөткөнү боюнча эле окуп жүрө берсе элестетиңиз. Көп жерде баягы парз өкүмдөрүн аткарбай аткан болсо, анда демек намазы кандай болду, кабыл болдубу жокпу, убактысынан уттурду деген сөз да. Биз ошол караңгыланып окубастан, ошол укканыбыз боюнча эле жүрө бербестен, далилдер бар да, далилдер бизде Куран менен аят, хадистери.
ошондуктан ошол нерсени изилдеп суранып билбегендерден сурагыла дейт. Билбегенден сураган уят эмес, сурап изилдеп. Мүмкүн болушунча ошол убактыбыз кетип ошол ибадатты кылып атабызбы? Тууралыгына көңүл бурушубуз керек. Жакшы, рахмат айталы. Ал эми көрөрмандар тарабынан келген суроолор бар экен. Саламатсыздарбы дейт эже, менин дейт боюм да бар деген окшойт. Кош бойлу окшойт. 2,5 айлык дейт. Орозо кармап жатамын. Кандай болот кармай беремби? Жараткандын ыраазычылыгы үчүн дейт. Абдан жакшы. Негизи динде мындай бир оор нерсе жок. Эгерде кош бойлу болгон болсо же бала эмизе турган болсо, уруксат берилет кармалса дагы. Анан бирок өзү кийин баары карма беришим керек карыз бойнумдагы деген мындай бир суроолор жан дүйнөсүн тынчын албай, туткусу келе аткан болсо, кыйналбаса тутса боло берет. Бул өзүнүн эркине жараша. Анан бала эмизгендерде дагы суроо болуп калат да, мен кармасам болобу депчи. Эгер бала тамакка кирип, кошумча ачкалыктан кыйналбагыдай болсо, кармаса боло берет. Анан тамакка кирген эмес балдарды эгер сүтү жетиштүү болуп кармаса боло берет. Анан сүтү жетпей бала кыйналып ачка калып атса, анан тутуп алса балага бир аз зулум кылып койгон болуп калат да. Бул жактарын өзү эске алыш керек. Анан башы тегеренип атып мындай абалдарды карап көрүш керек да бул жердечи. Кош бойлуу болгондо мисалы кээ бир адамдардын кош бойлуу учуру өтө жеңил өтөт. Кээ бирлердики баягы кусуп кыйналып өтөт. Булар ошо өздөрүнүн абалына жараша болот да. Дагы кандай адамдарга уруксат эмес негизи? Уруксат дегенде эле? Негизи орозо, намаз бул беш вак. Биздин беш парзыбыздын бардыгы бул адам мусулман болуш керек. Анан акыл эси жайында болуш керек. Мисалы акыл эси кирип чыгып жаткан адамдарга бул буйрулбайт. Анан балагатка жетиш керек. Кыз дагы бала дагы балагатка жеткен болсо анда ошо орозо кармаш керек. Толук түрдө. Анан биздикилер баягы ар кандай атмаскаларды кылып жүрүшөт го. Жумуштан анан кыйналып кеттим, анан мен жолдо жүрүштүм, анан тамак жыты менен ысыкта суукта кыйналып кеттим дегенде шылтоолор болот, бирок бул шылтоолор өзүбүз үчүн эле алдагандык болуп калат да. Кандай болбосун күн ысык саратанда дагы рамазан келип калдыбы кармашыбыз керек болот. Күн ызгаарды суукта туш келип калдыбы бул эми жыл санак боюнча алмашып турат да. Кайсыл мезгилге туура келбесин биз биринчи өзүбүзгө буйрулган буйрукту аткарышыбыз керек болот да. Андан кийин калган башка иштер экинчи орунда болуш керек. Рахмат. Ал эми кийинки көрөрманыбыз мындай деген экен. Саламатсыздарбы дейт, орозо айында толук 5 парз намаз окушум керекпи же багымдатып окуп койсом деле боло береби? Рахмат деп билдирүүсүн узаткан экен. Азыр ушул суроого жооп бергенден мурда мен бир окуяны айткым келип турат да. Кээ бир адамдар билесизби, 5 убак намаз турса аны окубастан түнкү тахаджудду окушат. Тахаджудтун соо ушунчалык сонун болот экен, баласыздар балалуу болот экен, анан кыйналгандар береке табат экен депчи. Туура артыкчылыктары бар албетте, бирок парз менен нафил экөөнүн айырмасы бар да. Мисалы сиздин жаныңызга 5 килограмм алтынды коюп коюп, мен бул жака 10 сомду коюп койсом кимсин аласыз? Алтын. Албетте алтынды аласыз. Демек 5 убак намаз парз бул алтын да. 10 сомдук бул деген эми мен салыштыруу иретинде айтып атам албетте. Бул деген ошол нафил ибадат. Сизден кыяматта сурала турган негизи эле түнкү да. Нафил намаздар түнкү болсун, күндүз болсун. Мисалы шүгүр намаздары, тобо намаздары бар да. Тахаджуд намаздары бар, ишрак намаздары бар. Булар нафил намаздар, кошумча ибадаттар. Сиз биринчи мойнуңузга берилген 5 парзды аткарышыңыз керек. 5 парз аткармай туруп биз ошо нафилдер менен ийгиликке жетишебиз десек бир аз туура эмес болуп калышы мүмкүн. Себеби дегенде кыяматта сурала турган биринчи сурак бул намаз, 5 убак намаз. 5 убак намазыңыздан сураңыз жакшы болсо, андан кийинки сизден сурала турчу нерселердин баардыгы жеңил болот дейт да. Ошондо дагы сооңуз жетпей аткан болсо, анда сиздин ошо кошумча окуган нафил намаздарыңыздын соо менен толукталышы мүмкүн дейт да. Биринчи фундамент демек 5 убак намаз. Сиз мисалы үчүн бирөөдөн 500 сом карыз болсоңуз, 500 сомду бербей туруп эле 10 сомду берсеңиз айтат да, сен мени шылдыңдап атасыңбы депчи. Ошон үчүн биринчи биздеги 5 убак намаз бул кандай болбосун окулуш керек. Баамдатты окуп калганын таштап койгон туура эмес. Эгер эми жаңы баштап аткан болсо, азыр атайын аудио жанамаздар чыккан, үнү менен коюп коесуз, кнопкасын басасыз, ал айтып турат, ошону кайталап эле башка жайнамаз жанына салып туруп окусаңыз боло берет. Ошондой китептери бар. Ооба, азыр интернеттен баардык кайсы жеринде каадада отуруу деген эмне, рукуда туруу деген эмне, руку кылуу деген эмне, саждага баш коюу деген эмне, саждада көз ачык болобу, жумук болобу, айтор баардыгы айтылган. Азыр бул жерде рамазан боюнча айтып атам. Негизи биз билбейбиз деп шылтоо кыла албай турган заман, анткени интернетте баардык нерсе бар. Эми интернетте сиздин аалымыңыз, сиздин устазыңыз деп бир туура эмес неме дагы пайдаланып калышы мүмкүн да. Ошон үчүн биз устат карманганда бир чыныгы ошол тарапта илим алган адамдардан сурашыбыз жакшы, анан таанымал аалымдарыбыздын баяндары толтура да.
İzденебиз десек азыр интернет өнүккөн заманда эч бир шылтоо жок. Жакшы экен. Демек, баягы аудио менен дагы намаз окуса болот турбайбы? Көрөрмандардан келген аябай жакшы каалоо тилектер көп болууда. Алардын бирин жанагы эле көрөрманыбыз ооба деп кийинки жылы карыз болуп калбайын деп 30 күн толук кармап берейин деп атам. Жараткандын ыраазычылыгы үчүн дейт. Аллах ыраазы болсун. Саламатсыздарбы дейт. Менин көзүм ооруйт, дары тамызып турам. Тамызсам орозом бузулбайбы деп билдирүүсүн узаткан экен. Жок, орозо бузулбайт бул жерде көзүнө дары тамызганда. Эч кандай дары ичкенде эле болуп калбайбы? Бул жерде тамактан бул жака мисалы бир даам татып кирген жок да. Мындай укол алганда, дары тамызганда орозо бузулбайт деп айтышат. Жакшы. Урматтуу көрөрмандар, өзүңүздөр көргөндөй эле ыйык Рамазан айына карата атайын болушунча кеп кеңештерин берип отурган Улкан Дүйшөбаев эжекебиз мейманда. Анан деги эле мындай нерсе деп коюшат экен да, атайын орозонун оозду ачканда, анан оозду жапканда суу менен эле ичип, суу менен ачып, суу менен жаап ушундай кылыш керек экен дейт да. Негизи эле бул нерсенин канчалык кымда эмеси бар? Негизи кээ бирөөдө эмес, мисалы андан башка нерселер болбойбу? Же болбосо ошол тамакка дагы көңүл буруш керекпи? Ошол боюнча айтып бериңизчи. Жакшы суроо. Негизи биз илгертеден суу менен ачып ошол нерсе адатка айланып калган, бирок бул жерде күндүн нуру менен бышкан мөмөлөр болсо дагы боло берет. Бул пайгамбарыбыздын сүннөтү, мисалы үчүн жүзүм менен, алма менен ачсаңыз дагы боло берет. Атайын курмалар бар, кичинекей кургатылган курмалар бар, финик деп коебуз. Ошол менен ачса дагы боло берет. Бул сөзсүз түрдө суу менен деген нерсе чектелген эмес. Анан кээ бир адамдар уктап калышы мүмкүн. Мисалы, бүгүн сиз орозо кармайм деп ниет кылып жаттыңыз, бирок уктап калдыңыз, ойгонсоңуз эле саат 8. Эмне кылышыңыз керек? Кайра суу ичип болсоңуз шарт эмес. Сиз ниетиңиз кеткен, кечинде жатканда бирок уктап калдыңыз. Эч нерсе ичпестен, жебестен эле тута беришиңиз керек да. Анан кайрадан дагы саат 10 же 8 турганда эстеп кетип суу ичкен туура эмес болуп калат. Анан кээ бир учурда унутуп калып биз тамак жеп алабыз, э? Орозо экениңизди унутуп калып, биринчи тиштеп алышыңыз мүмкүн. Бул учурда билбей кылганыңыз үчүн бул кечиримдүү. Ошон үчүн кайра улантып тутуп кете беребиз. Анан эмне ачылып калды деп бирөө оозду ачып албашыбыз керек да. Билбей калдым. Сиз билбей калдыңыз. Чындыгында билген эмес болсоңуз, анан атайлап кылсаңыз анда ачылып кетет. Атайлап туруп эле билбей калдым деп койсо болбойт, э? Атайлап туруп анда өзүңүз алдаган болуп каласыз да. Жок, эмнеге дегенде бул нерсе биздин баягы кичинекей кезибизде эми ал кезде билбейм мындай жашыбызга жеттик беле жетпедик беле биз ушинтибиз. Бала кыялыбыз менен ушундай нерселер болчу эле, бирок бул нерсени мүмкүн болушунча жаштыгыбыздан туура кармасак кийин өзүбүзгө таасирин берет экен, э? Улканчы. Дагы эмнелерди айта аласыз ороза айы боюнча кошумчалап? Рамазан айы тууралуу бизде мисалы мындай анча байкалбаган менен, бирок пайгамбарыбыздын көп хадистери бар да, кандай кылганда кандай болот депчи. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жолдон өтүп баратып, эки мүрзөнүн алдына келгенде мындай бир дарактын шагына от сындырып туруп, эки мүрзөгө койгон экен да. Анан сахабалар сураган экен, эмне үчүн мындай кылып койдуңуз дегенде, булар азыр аябай азапталып атат деп, эмне себептен деп ойлойсуңарбы десе, анан ооба, эмне себептен дегенде, булар тили менен бирөөлөрдү ушак кыйбат кылгандар, анан зынага баргандар деп айткан экен да. Бизде бардык нерседе уруксат өзүнүн туура жеңил жолу турса дагы, биз кээде өзүбүз ошол нерсеге моюнбасан катага барып коет экенбиз. Мисалы, адал ак нике менен жашооңорду таттуу кылып сүйүшүп жашагыла деген ак нике турса, никесиз ошондой төшөккө барып жакындабай, ошондой бир мамиле менен өзүбүздү тиги дүйнөгө азаптарга дуушар кылып коюшубуз мүмкүн экен да. Ошон үчүн бул нерседен тыйган биздин ар бир дене мүчөбүз Аллахтын алдында аманат. Көзүбүз дагы, кулагыбыз дагы, бутубуз дагы, чачыбыз дагы, бардыгы аманат. Кандай Аллах таалам бизди жаратып атканда ушундай апакай бойдон жараткан болсо, ошондой бойдон кайра аманатты тапшырыш керек. Мисалы, акыркы учурда өзүңүзгө билгендей боор оорусун алмаштыргандар өтө көп атат, бөйрөк оорусу иштебей калгандар көп болуп атат. Албетте бул Аллахтын сыноосу деңизчи, бирок кээде өзүбүзгө өзүбүз ошону дуушар кылып алышыбыз мүмкүн экен да. Химикат көп кошулган нерселерди жеп, кокси чипсы деп отуруп, кока кола деп отуруп, ашказанды өзүбүз иштен чыгарып атабыз да. Андан көрө биздин мурда ата бабаларыбыз эмне үчүн алар көпкө ооруган эмес, ооруканага жаткан эмес, бала төрөп туруп туруп эле буудайга кирип буудайын ооруп нан жаап жүргөн? Анткени алардын кубаты жакшы болгон, азыгы таза болгон, нукура таза азыктар менен азыктанышкан. А бүгүнкү күндө биз эмне мындай тамактарды дагы ошол нукуралуулуктан алыстап кеткендиги себептүү баардык балдарыбыз дагы көлөкөдө өскөн тамекиде болуп бир аз жансыз. Ата энебиз, биздин бала төрөп аткан энелер дагы эмне үчүн көп ооруп, көп кыйналып атабыз? Бул өзүбүздүн кубатыбыздын аздыгы, энергиябыздын жоктугу, жеген азыгыбызга байланыштуу болуп саналат.
Жакшы. Данан дегеле WhatsApp аркылуу келген каттарда улкан эже сизди сыйлайбыз, бар болуңуз деп Аллах ыраазычылыгы үчүн деп та жазгандар көп экен. Чындыгында ар кайсыл жактан жазып атышат. Ал эми сиздердин каалоо тилектериңиздерди ушинтип эле жеткирип турайын. Анан суроолор болсо, аларды биз бергенге аракет кылалы эфирдин жүрүшүндө. Жакшы экен. Анда эмесе биз программабызды уланталы дагы соңку мүнөттөргө багыт алгым келип атат. Дагы ойлонуп атам да эмнелерди бербей калдым, дагы эмнелерди берсем экен деп сурагым келип атат. Көрөрмандарыбыз дагы суроо атат болушунча, дагы эмнелер бар дегеле улкан эже? Орозо айында өзгөчө мындай көңүл бурула турган нерселерден, өзгөчө орозо айы бир ай ичинде эмнелерди кылыш керек дагы? Анан мен оюм боюнча баягы орозо питер деп айтып коюшабы, ошол нерсе тууралуу сурагым келип атат. Деги эле эмне үчүн орозо айында бериш керек дейм да, башка айлардында деле ошону берип койсо болбойбу? Ошол ай келгенде деле мындай кылып берет да, улканча эсептеп ашыкча деле бербейт, кем деле бербейт, толук өлчөмдөп берет да. Эмне үчүн дейм да, бул садаканы жөн эле берип койсо болбойбу? Эмнеси бар ошол, эмне үчүн орозо айында беришет? Мажбурлап бергендей сезилип кетет да кээдечи мага. Негизи башка учурда деле садака чыгарып турса, ихсан чыгарып турса болот, бирок биз жогоруда айтып өткөндөй, бул Куран түшүрүлгөн ай болуп, Рамазан айы бардык 12 айдын ичинен эң жогоркусу болгондуктан сооптору көп болсун деп бизде ушул айда көбүрөөк кайрымдуулук иштерин уюштуралы. Демек элдин өздөрүнүн баягы өздөрүнө пайда келе турган эле турбайбы? Акча. Ооба, сөзсүз түрдө. Себеби дегенде бизде мисалы өзүңүз байкагандай акыркы жылдары өрүк жакшы болбой калды, э? Анткени биз үшүр чыгарбай калдык да. Үшүр деген мисалы сиздин огородуңузда бир өрүңүздөн 10 ящик өрүк чыга турган болсо, сиз ошонун бир ящигин бир адамга чыгарып бере турган болсоңуз, менден силерге белек деп, э, мисалы үчүн. Демек бул сиздин үшүр чыгарганыңыз болот. Сиз айына деп коелу же жылына деп коелу, э, мисалы бир жакшы 100 миңден 200 миңден айына таап калган болсоңуз, анын ошол 10% жок дегенде сиз кыйналган мискиндерге, э, ошондой жарда адамдарга бере турган болсоңуз, бул сиздин чыгарган жардамыңыз болуп калат да. Азыр акыркы учурда автокырсыктан каза болгондор өтө көбөйдү. Бул эмне себептен дегенде, садакасын убагында чыгарбагандан болушу мүмкүн. Себеби биз ошол садаканы чыгаруу менен өзүбүздүн жаныбызды Аллахтан аманат пана тилеп сурап атабыз да. Садака, чыгарылган садака бул тозок отунан сактайт жана ошондой эле алдыда келе турган кырсык баледен коруйт дейт, сактайт дейт да. Демек ошондой биз орозо питирди дагы атайын аалымдарыбыз бекитип берген ошол өлчөм менен бере турган болсок, бул айда албетте биздин өзүбүздүн эле жашообузга өтө пайдасы чоң. Анан туура айтасыз, кээ бир адамдар мисалы үчүн мынча сомду белгилеп койгон болсо, ар бир адам 100 сомдон деп кое турган болсо, мисалы үчүн анда баардык ошол 100 сомдон эле берип калышат да. Жок, сиз эгер мүмкүнчүлүгүңүз болсо 500 эле чыгарып койсоңуз боло берет, эми сөзсүз 100 сомго чектелип калбашыбыз керек. Бул минимум 100 сом болушу мүмкүн. Мен мүмкүн катарында эле айтып атам. Бирок анын ар биринин граммдап алтындын мисалы үчүн, э, сизде алтындарыңыз бар болсо үйдө, ошонун канча граммы сизде бар болсо, анын канча граммын чыгарышыбыз керек, анын баардыгын аалымдарыбыз, устаздарыбыз айтып беришет. Ошого жараша чыгарып турганыңыз жакшы. Анткени сиз бүгүн колуңузга, кулактарыңызга, балдарыңыздын колуна таккан алтындарыңыз бар болуп туруп, бирок сиздин төгөрөгүңүздө, туугандарыңыздын арасында, кошуналарыңыздын арасында өтө кыйналган, жартынанга жок, мындай жетпей аткан адамдар бар болсо, анда бир аз туура эмес болуп калат деген ойдомун да. Демек ошол мен түшүнүгүм боюнча ошол акчаны өлчөбөй эле өзүндө бар баягы нерсени көрүп берсе, менимче көрүп кайтат деген ойду айтканыңыз дагы келди окшойт. Жараткан эки эселеп берет. Сөзсүз түрдө баягы жараткандын бир ишендиги менен жарышкан сахабалар дагы болгон да. Өздөрүндө бар нерсени ыраа көрүп, жакшы көргөн нерсени, мисалы бир жаңы кийим алдыңыз, бирок ошону сиз бирөөгө бере аласызбы? Бере албайбыз да. Өзүндө бар нерсени башка бирөөгө ыраа көрүп белек берүү, мисалы үчүн, э, же болбосо сизге ушундай бир киреше түшкөн болсо, ошону бөлүшүү аркылуу алар мындай Аллах менен жарышкан берешен инсандар деп айтылат да. Ошондой канча көп берсең ошончо кайтат деп айтылат. Эми бул бара бара ошол берешендикти жакшылап биз өзүбүз сүңгүп түшүнгөндөн кийин жарышып Аллах менен соодалашкандар дагы болуш керек. Анткени бир түп курмага 100 түп курманы алмашылган өтө жакшы да. Азыр бизге көзүбүзгө көрүнбөгөнү менен, бирок бул акыйкатты чындык деп айтылат. Ошондуктан биз бул жерлерде мындай битирленип кыйналып жүрөгүңүз тыз деп чыгарбастан, эмне мисалы деп, э, тоокко жем чачканда сиз жүрөгүңүз кыйналбай эле сүйүп эле жем чачып кирип кетесиз го, алар жеп сүйүп сүйүп чокуп жеп кирип кетет. Сизден дагы чыккан нерсе канча өлчөмдө болбосун, ал ошондой мындай чын ыкластан чыгыш керек. Мисалы аздыр көптүр болсун, мен айта берем да, мисалы баардык нерсе ниеттер амалга жараша депчи. Жолдо баратсаңыз бир адам
Кыйналып отурган болсо, бир буту жок деп коёлу, э? Бир мүчөсү жок инсан турган болсо, сиз ошого, ий, мен ушуга болгондо азыр тыйыным болгондо бермек менде өтүп кеткениңиз үчүн дагы сиздин ниетиңизде ошондой жакшылыкка себепкер сооп ала береткенсиз да. А сиз жолдо барат бир адам телефонду кармап, сагызды чалпылдатып чайнап кетип аткан болсо, турушун карачы мынан, бутуна кроссовка кийип, үстүнө костюм кийип деп сүйлөп, ошонун турган турпатына мындай бир ниетиңизде жаман мындай көз карашта карап ушинтип дагы адамбы деген сыяктуу бир карай турган болсоңуз, ага күнөө деле жазылып калышы мүмкүн. Себеби ниетибиз аркылуу биз жаза же болбосо сооп алып калышы мүмкүн да. А бирөөнүн эмне кийип, эмне кылып атканын бизге кызыктырбаш керек. Болгону өзүбүздү билели. Ар бир адам өзүн гана оңдой берсе, коом өзгөрүлөт да. Күнөө да албай, сооп эле алып, жакшы нерселерди ойлоп жүрсө керек деле болот да. Ооба да, сөзсүз түрдө бирөөнү жаман да, бирөөнүн жаман жагын издеп жүрүшүбүз керекпи? Издейбиз десек өзүбүздөн да толуп тура. Каташылык чыгат. Ошон үчүн өзүнүн башындагы төнү көрбөгөн, бирөөнүн башында чөптү көрөт дейт, э? Ошол туура айттыңыз окшойт, бул нерден биздин дагы жүрөктөрүбүзгө далп-далп өлөт кирип атат болушунча эле. Анан деги эле дал ушул Ороз айында Оза шаар деп коебуз, э? Дал ушул Оза шаары болот ар бир үйдө эле. Анан кээ бирлердин Оза шаарды атайын сооп алыш үчүн кылат, кээ бирлер атайын негизи эле Оза шаарды эмне үчүн кылышат? Сооп алыш үчүн кылабы? Кээ бирлер атайын мен ушундай кылышым керек, 4 жыл мен ушундай сөздөрдү угуп калганда 1 жыл баштаса 4 жыл кылышым керек экен деп өзүн мажбурлап калгандарды деле угуп калам да. Ошондой үчүн эле 4 жыл деп бул жерде чектөө жок. Негизи орозолуу адамдын оозун ачыруу бул мисалы сиз орозосуз, мен бүгүн сизди ифтарга чакырып келиңиз, ооз ачып ооз ачылуу кылып коеюн деп мен башка эч кимдин менен ишим жок, просто менин көңүлүм жакын, доспуз. Анан сиздин оозуңузду ачырып берген болсом, сиздин эртең кечке туткан орозоңуздун соолу мага жазылат. Бирок сиздики дагы өзүңүзгө соолу кемибейт, бирок ошол адамдын дагы соолунан соолу. Бул эми соолуп жыйноо максатында гана. Ошон үчүн орозолуу адамдардын оозун ачыруу ифтар кечерлери ошол себептен болот да. Анан пайгамбарыбыздын дагы бир хадиси бар. Эгер силер орозо айынан 30 күндүк орозонун Рамазан айынан ушунчалык берекелүү көп бир сооптуу амалдарга бай экенин билгениңерде жыл бою эле Рамазан боло берсечи деп айтмаксыңар дейт да. Демек биз анын канчалык деңгээлде Аллахтын алдында сыйлыгы бар экенин биз билбеген себептүү анча байкабайт экенбиз, капарга албайт экенбиз. Чындыгында мисалы Куран окуганыбыздын, намаз үйрөнгөнүбүздүн, башка сооптордун Аллах тааланын мисалы айтканда айтып атпайбы Куранда эгерде силер Куран окуп тамгалап кыйналып окусаңар, жөн окусаңар, анда силерге мынча сооп. Кыйналып окусаңар 2 эсе сооп деп атат. Башка учурда ар бир тамгасына 10 сооп деп, а бизде Рамазан айында окуганда 70 сооптон деп соопторун ачык көрсөтүп аткан болсо, а Рамазандын соолун кыяматта мен өзүм берем деп атат да. Демек Аллах таала үчүн бул нерсенин даражасы өтө жогору болуш керек. Биз бул айтылбай сыр болуп калгандыгынын себеби дагы, мисалы сиз бирөөгө кайрымдуулук кылсаңыз, эч ким билбеди деп эч кимге мактанып көрсөтпөсөңүз дагы алган адам билет. Шарлотта мага бүгүн ушунча сом берди депчи, же ушундай бир жоолук берди деп алган адам жок дегенде бир адам билет да. А намаз окуганыңызда дагы намаз окуганда үй бүлөңүз көрүшү мүмкүн, же жумушка келгенде иштегилер көрүшү мүмкүн, аны дагы башкалар көрүп коет да. А орозону бир гана Аллах көрөт. Анткени сиз эч ким жок учурда дагы өзүңүз жебей ичпей кармадыңыз. Демек бул жараткан өзү сыйлыгын берем деп убадалаган. Жакшы. Сонун. Анан жогоруда айтып калбадыңызбы? Сиз мен сиздикинче, сиз мени оозума ачырсаңыз сооп түшөт депчи. Эми болду, эми орозонун аягына чейин ушундай жакшы иштерди кылалы, бир бирибиздин оозубузду ачырып, жакшы сөздөрдү сүйлөшүп, жакшы бир баягы акыл насааттарды айтышып эле отурсак, менимче жан дүйнөбүз болушунча жаш баланыкындай, жаңы төрөлгөн баланыкындай тазарып калтпаш керек. Мен эмнегедир сиздин жаныңызда олтуруп эле жан дүйнөм бир башкача болуп атат. Айткан амалдарыңыз аткара туура эле айтып атат окшойму, аткарганга аракет кылайын. Чын эле мен эле эмес, көпчүлүк экран артында отурган көрөрмандарга дагы аябай жакшы кеңештерди айттыңыз, билбеген нерселерин айтып койдуңуз. Бул дагы болсо аябай бир баягы чоң сооп жазылды сизге дебейинби? Бар болуңуз, келип бергендигиңиз үчүн ыраазычылык айталы. Айтылбай калган сөздөр болсо кенен кесир айтып алыңыз. Айтор, эркин микрофонуңуз атайын. Чоң рахмат ушул орозо айын чыдамсыздык менен күтүп, биз үйүбүздө майрамдык салтанатка айландырышыбыз керек да. Мисалы жаңы жылда елка апарабыз, атайын жылтыр жылтыр буюмдар менен үйдү жасап алайбыз. Ороз айы бул мусулмандардын эң сыймыктанган, пайгамбарыбыз айтып өткөн улуу майрамдардын бири. Биз ушул майрамда бир туугандарыбызга, үй бүлөбүзгө белектерди берип, балдарыбызга дагы ушул майрамдын майрам экенин сездиришибиз керек.
үйүмүзгө Рамазан кош кел деп жазып илип, мисалы үчүн шарларды илип коюңуз. Бүгүн силерге торт алып келдим, бүгүн майрамды алып барып бериңиз. Алар кулаган сайын, алар дагы ушул майрамдын уулугун сезе башташат. Жүрөгүнөн кабыл алышат, бул майрамды күтүшөт дегендей. Анткени биз белек алганда сүйүнөбүз го, жыл сайын ушул майрам келгенде же туулган күнүм келсин деген сыяктуу да. Ошон үчүн ар бир үй бүлөдөн башташ керек. Бардыгыңыздардын ушул жараткандын ыраазычылыгынан максат коюп туруп аткан орозоңуздарды Аллахым кабыл кылган болсун, кемчиликсиз кабыл кылган болсун. Уакыттан уттуруп жөн гана ашказандын орозосу эмес, бүткүл дене мүчөңүздөрдүн жүрөктүн орозосун кармаганда Аллахым насип эткен болсун. Кийинки Рамазанга бардыгыбыз аман эсен жетели. Анткени былтыркы Рамазандагы бар жакындарыбыз азыркы учурда арабызда тилекке каршы жок. Ошондуктан бул күндөрдүн бардыгы биз үчүн ганимет, эң бир баалуу. Ар бир күн тарых деп коет. Ошондуктан ушундай улуу күндөргө жеткиргенине шүгүрлөр айтып, анда бардыгыңыздардын дагы бир ирет майрамыңыздар менен демекчимин. Айтканыңыз келсин. Бар болуңуз, урматтуу көрөрмандар. Бүгүн бизде Казыяттын Баткен облусу боюнча аялдар менен иштөө адиси Улкан Дүйшеева эжекебиз болду. Тааныган жан болбосо керек, өзү кыйындыгы менен ушинтип көпчүлүк көрөрмандарыбызга деп кеңешин айтып келүүдөн тажабаган тың эжебиз десек дагы болот. Сиздин дагы кармаган орозоңуз кабыл болсун. Студиябыздан ар качан да көргөнгө даярбыз. Сиздердей болгон инсандар менен маектеш отурган биз үчүн дагы сыймык экенин унутпаңыз. Көздөгөн жериңизге аман эсен жетип алыңыз. Кечинде бир бирибиздин соолубузду алышалы, анда эмесе оозубузду ачырып. Бар болуңуздар, Улкан Дүйшеевага суроолорум бар эле деп жазгандар, жазыңыз, жетишпей калдыңыз. Мен эфирден сырткары сизге жооп алып бергенге аракет кылайын. Эмесе бүгүн 23 март аптанын бейшемби күнү ыйык Рамазан айынын эң алгачкы күнү, баарыбызга куттуу болсун, кармаган орозубуз кабыл болсун дейли. Чактыш программасы ар дайым Кудай Шарлотта Ишматова кызматыңызда. Бүгүнкү күнү көңүлдүү анан жагымдуу өтүүсү үчүн Баткен телеканалынын добушун көтөрүп алыңыз. Керектүү маалыматтарды, жагымдуу урларды ар качанда тартуулаганга сиз сүйгөн телеканал даяр экенин унутпаңыз. Дал ушул эфирибизди сиз биздин YouTube каналыбыздан дагы көрө аласыз. Баткен медиада издесеңиз болот. Анан ой пикирлерди калтырып, лайктарды басып койгонду дагы эсиңизден чыгарбаңыз.